жылдын башынан бери биз ушул дай маанидеги ушул бакиевдин мүмкүнчүлүктөрүн тоноо боюнча эки иш тергөөнү аяктап сотко жөнөттүк. Азыр биринчи май сот тарабынан каралып жатат. Бул биринчи сот биринчи иш болсо Чубак жана анын жан жоокорлор менен жасалган кылмыш иштер, ал иштер боюнча 129 000 доллар ошол бакиевдерге тийиштүү ишкананын банкта турган актасын жеп сиңирип койгон боюнча экинчи кылмыш иш ошол эле ошол Комсвязьга байланыштуу 70 000 долларды жеп сиңирип жана ошол бакиевдин айланасындагылардын кымбат баалуу автомашиналарын алып ээлеп алган боюнча биздин Чүй облусунун мурдагы прокурору Юнуш Алиев жана башка адамдар жоопко тартылып, алардын иши соттук кароодо азыр каралууда. Ошол иштерди тергеп жатып, август айында биздин тергөөчүлөр далилдешти. Бишкек шаарынын Кийинский 74 жайгашкан, мен азыр атайын сүрөттөрдү ала бермедим. Кийинский 74 здание. Минсельхоздун бир мекемесинин балансында турган мамлекеттин ээлигинде турган эмени 2009 жылы Бакиев Максим өзүнүн адамдары аркылуу өзүнө менчигине сиңирип алып туруп ошол жерде турган. 7 апрель революциядан кийин бул мүлккө азыркы учурда биз тергөөнүн жыйынтыгы менен келдик. Ошол Мадылбеков Элдар Туратбекович өзүнүн жан жоокорлору менен документтерди бурмалап жасалуу жолу менен ээлик кылып ошол замок эшиктерин эмелерди алмаштырып туруп анан кийин покупатель издеп башташкан. И өзүнүн мурдагы иштеген жетекчиси ошол улуттук коррупция менен күрөшүү агенттигинин ошол кездеги жетекчиси Жапаров Садыр Нургожоевго бүгүн же эртең ал киши толук кандуу жагдайлар боюнча суракка алынып жоопкерчилиги чечилет. Дагы бир айтып кете турган нерсе, бүгүн ошо чогултулган материалдын негизинде жогорку кеңештин депутаты Садыров Жапаров Нургожоевдин үстүнөн ушул ишке аралашкан кылмышка аралашканы боюнча ошол соучастие в мошенничестве жана ушул объекти көрөмөс алып алган үчүн мыйзам салган үчүн кылмыш иш козголуп башкы прокурор тарабынан бүгүн эртең өтүнүч представление жогорку кеңешке кылмыш жоопкерчиликтин макулдугу алуу боюнча жөнөттү. Ташиев боюнча азыркы учурда ал имаратта Ата Журт партиясынын кеңсеси деп коюп отурбуз, ошол жайгашкан офиси. Бизде бир түрлөнүү азыр тергөөдө маалыматтар бар, аны биз текшерип андан кийин Ташиевдин дагы жоопкерчилигин карайбыз. Ал кишинин кыймыл аракетине дагы биз юридикалык баа беребиз.